Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Мына бүгүн сатууга бир өзгөчө Европадан келген ушул КВПМ породадагы ушул өспүрүм сатылат экен, достор. Документтерин баары бар, 2 жаштан 3 жашка кетип аткан өспүрүм. Машалла деп коесуңар, достор. Карагылачы, бою 1,75 сантиметр экен. Мына азыр ушул арык мезгилинде, достор, жаңы келиптир. Моюн, белдин узундуктарын, кулактарды карагылачы, жакындыктарын, буту, колу баары таптаза, достор. Азыр Кыргызстандагы номер один породалардын бири, достор, КВП, билсеңер керек. Европа багып, Европа ташып, ат кылып жүргөндөр, достор, мына өзүңөр билсеңер керек. 1,75, достор, евро уровеньге. Документи, достор, 01.04.2022 туулган экен, достор, өспүрүм. Азыр параметрлерин да көрсөтөйүн. Параметрлери: бир алдыңкы, бир аркаңкы буту ак экен, достор. Анан үзүк кашка, мына мурдунун учунда агы, мына бир алдыңкы буту ак. Ден соолуктарында айып жок, өтө сонун өспүрүм, достор. Али үйрөтүлө элек, достор, мингол эле. Бир бастырып кое аласың аракка. Жаңы келген өспүрүмдөр, буюрса, достор. Мына ортомчулары жок, прямо ташыгандардын өздөрүнөн аласыңар, достор, өздөрү прямо алып келген. Кайтара бергиле, болду. Машалла, көз тийбесин, достор, өтө жакшы нерсе экен. Энчиге, достор, жакшы ат кылам дегендер көрөсүңөр. Мен азыр баазын да сурап берем, доставкаларды, алыс жакын кандай доставкалар болот экен, телефон аркылуу сүйлөшөсүңөр, достор. Достор, баазына келсек, баазы, достор, мына 18 000 доллар экен. Азыр арык экен булар. Европада, достор, карантинде турат бир ай, ошол жерде көбүнчө арыктап кетет экен. Баазы 18 000 доллар. Номерине чала бересиңер, достор. Мен өзүмдүн ээсинин номерин калтырып коем.